Ассалому алейкум, YouTube көрүүчүлөр, туугандар! Сатууда мына ушул өспүрүм бар экен, документи менен, 11-конзаводдон чыккан экен, туугандар. Европа жылкысы менен орус жылкынын аргыны экен. Азыр көрсөтүп, документтерин көрсөтөлү, андан кийин көрсөтүп беребиз. Байишке, ушу өспүрүмдүн маалыматын айтыңызчы, документтерин бир өзүңүз көрсөтүп бериң. Документтери бар бул. 11 конзаводдон чыккан. Атасы Польша, энеси Энеси Россия экен, э? Россия. Голубка деген бээ экен. Голубка деген. 3 майда туулган, 2022 жылкы. 3 май. Бул атасы польский экен да? Польский. Энеси Голубка деген бээ экен. Кыргызстанда туулган. Кыргызстанда туулган, а ушул Бишкекте. Жубош жаныбар, жакшы. 3 майда ошондо 2 жашка толот экен да, э? 2 жаш болот, окуундан бери карайбыз. Табуроолору бар экен, туугандар. Кулундан бери карайбыз эмен. Кулундан бери кол бала экен. Кунанын, туугандар, ден соолук, ичип жеши баардыгы жакшы экен, буту колдору таза. Азыр туяктарын, буттарын көрсөтүп берейин. Бастырайын. Соорулар. Байишке, кунанын бою канча чыгат? Кунанын бою 1.60. Бою 1.60, э? 1.60 уровень. Жебишкени, буту колдору? Ишкени, буту колу таза. Баардыгы таза, э? Жубоштугу жакшы. Бир көрсөтүп коеюн, э, буттарын. Кулундан бери карайм мен. Кол бала экен да, э? Кол бала. Арканкы буттарын көргүлө, туугандар. Туяктары, айланып көрсөтүп коеюн буттарын. Казыктары таза экен. Соору жагын көргүлө, туугандар. 11 конзавод экен, бою 1.60. Мына, туугандар. Азыр баасын дагы сурап беребиз баардыгын. Байышке, могу адрести айтып коюңчу, адрес кандай жер? Адрес Лесхоз. Лесхоз. Озерный жакта. Другойдан. Молодая гвардиядан түшкөндө 3 километрден кийин Лесхоз деген айыл. Мына, туугандар, Лесхоз экен. Тагыраак кылып дагы айтып берди. Баасын канча дейсиң, баасын? Баасы 290 миңге койду. 290 000. Кеми болобу? Болот экен, түшүп. Кеми бар экен, туугандар. 290 000 кеми бар коюлду. Кыргызстан ичи доставкалар буюрса болот экен. Кимге жаккан болсо, туугандар, номерлерди алдына жазып калтырабыз. Номерлерге байланышка чыга бересиңер, туугандар.